Ассалам алейкум, Кадамжай Медианын катталуучулары! Эң биринчи биз катталуучуларга ыраазычылык билдиребиз, анткени алар бизге подписаться болгон. Кызыл-Кия шаарындагы биз базар күнү боло турган чоң унаа базарына келдик. Мына, туугандар, ушул BMW 420 миң сом кеми бар. Кызыл-Кия шаарында базардабыз. Өтө сонун BMW. Ошондой эле, туугандар, биз өзүбүздүн жардама жакын ушул баракчабыз ачылды. Бизде салон эмес, туугандар. Болгон үйүңүздөрдө, коргонуңуздарда бир мотоциклден баштап тракторго чейин болгону тартып бизге жөнөтүп, өзүңүздөр убара болуп базарга келип отурбай, жарнаманы биз аркылуу чыгарсаңыздар болот. Биз болгон себепчибиз. Бизге кайрылыңыздар, катталыңыздар, ошондой эле ушул БМВни дагы алып коюңуздар. Телефон номерин төмөнгө жазып койгонбуз. Мына, туугандар, бул жерде базар. Ассалам алейкум! Базарга кирип сатып чыгыш канча сомдон, байке? Биз YouTube каналдан. 100 сомдон. А, жакшы, мына. Кызматыңыздарга рахмат, а. Ассалам алейкум, иштер жакшыбы? Бир келдик эми, базар кичине кыстабы деп. Суулар сатылып жатат. Бул жерде навестер. Мына. Болду, болду, болду азыр. Мына жактыбы? Бул жакты дагы айтабыз азыр. Так, мына, урматтуу көрүүчүлөр, бизде катталуучулар көпчүлүгү тиколорду сураган эле. Бүгүн сиздерге эң биринчи өзүбүздүн кичине кичипейил, карапайым адамдар үчүн тикодон баштайбыз. Бирок бул жерде ирети менен кой деп өткөндө да суранган элек. Аралашып кеткен машина. Карасаңыздар, тико бир тарап, Матиз бир тарап, мындай Ланостор бир тарап болсо, аябай сонун, жакшы болмок. Бирок базар чоң, мына. Базар аябай чоң. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеолорубузду улантабыз. Биздин катталуучулар, көрүүчүлөр, сиздерге бул жарнамабыз дагы жагат деп ойлоймун, анткени ар бир көргөн көрүүчүгө бул пайдасы тиет. Биз стройка болуп жаткан бир жаңы үйдүн ичиндебиз. Кетип жүрүңүздөр, биз менен чогуу болуңуздар. Заманбап технология менен үйүңүздөрдү күндө устабагам деп отурбай, бир күндө бүтүрүп чыгып кетишет. Азыр беш бөлмөнү бир күндө шыбап бүтүрүп чыгып кетишет экен. Жүрүңүздөр, мына көргөзөбүз. Келе бериңиздер. Мына караңыздар, Кыргызстандын баардык жерине барып шыбап беришет. Метр квадраты канчадан, канча сомдон, баардыгын төмөндөгү телефон номерлерге чалып сураңыздар. Заманбап, сапаттуу, жакшы кылып бир күндө бүтүрүп, шыбап бүтүрүп беришет болот. Ушул лабо мага аябай жакты. Азыр ушул жөнүндө сиздерге бир аз интервью алып кетебиз. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Бул машина сиздикиби? Электромобиль? Китай дейт го. Ток менен да бул, а? 200 Китай деп коюптур, а? Эң туура айтасыз, о, таксыр айтты, мына. Кытай. Кытай деш керек. 260 миң сом экен. 772 менен 72 49 63 номерине чалсаңыздар. Мына. Өтө сонун экен. 260 миң сом. Бул жанагы электро муравейлердин эмесинен экен да, култап коюптур. Тиколорду бир катар биринчи көргөзүп кетейин сиздерге. Себеби тикону сурагандар бизде комментарийде жазышты да. Мына. Күндүн ысыктыгын караңыздар. Нексия канча, ака? 140 миң сом экен, жылы 2006 жыл. А, мына жылтыраган тико. Бул кыргыз топтолгон жерге топтоло бергиле дейт да, значит, бирдеме бар деп. Мына, ассалам алейкум, аксакал. Канча дейт машинаны? Тикону канча дейт, тикону, ооба? Сураганым жок эми, сурайм азыр. 150 миңби? Сиздикиби? Ассалам алейкум. Жылы канча? Жылы? 97 жылкы, 150 миң экен мына. Тико сурагандар өткөндө комментарийде атайын бир байкебиз сурады эле, ушу Кызыл-Кия жактан болот экен, мына сиздер үчүн ичин да көргөзүп кетели. Мынакей. Кана, олтуруңуз, аксакал. Олтургусу келбейт экен, макул. Бисмилла деп. Бисмиллахиррахманиррахим. Отурганыңыз тико болсун, бирок мингениңиз баягындай чоң машинадан болсун, а, Lexus'тан айдаңыз. Тиколор жок го, э? Тико калай тиколор? Канча тиколор аз. Мына Матизди деле көрсөтүп кете береличи. 2005, 08 объем экен дагы, 990 09 96 16 канча экен бул? Кызыл матиз кимден экен? Ака, канча дейсиз матизди? 140? Эмне мынча арзан? А, российский, кечиресиз. 140 миң сом экен ушул матиз. Тико 150 миң экен. 110 миң экен мына матиз. 73 менен 98 33 98 номерине чаласыз. Эми ачып койду да, шамалдатыппы? Матиз бир экен бул, а? 110 миң сом. Ушул номерге чаласыздар. Кеми болуш керек. Мынау Nexia 180 миң экен. Кыргызстан номер Nexia. Ака, болуш баа канча дейсиз? 180 миң, кеми бар деп коюпсуз. Ассалому алейкум. Болушу канча баа? 170. 170. Анан ылдыйга түшпөйсүз. Болуш баасы 170 миң экен мынау. Nexia да жакшы экен. 2008 жылы чыгарылган. 78 менен 20 02 07 номерине чаласыздар. Биз Тико издейли деп. Ба, мына Тико бар экен. Тико сурагандар. 100 миң деп жакшы баасына жазып коюптур. 552 25 00 17 номерине чаласыздар мына. Тико. Бул канча дейсиз акчасына? Канча? 160 дейсизби? 160 миң, кеми бар. Матиздер арзандап калыпты, туугандар, мына 779 менен 68 80 07 номерине. Эмне кемчиликтери бар, ака? Баасы жакшы. Көрүүчүлөр чалат да. Күлүштүнлүгү эле, а? А, болду. Туугандар, күлүштүнлүгү эле тешик экен, ошону эле жамасаңыздар, кемчилиги жок экен. А, номер бар экен анан, российский номер экен номерде. Мына, караңыздар. Так. Ушул Кыргызстан номер. Мен номерларына жакшы маани беришим керек экен. Көпчүлүк матиздер 160 десем, эмне арзан десем, номер российский экен. 250 миң экен мына. 554 70 71 14 номерине чалсаңыздар, бул аябай тегиз 2003 корейский болуш керек бул анда. 08. Бул Матиз 3. Баасын айтып коесуз, ака. 360 миң, кеми бар, ака. 360 миң. Кеми бар экен мына. Мынау телефон номерлары 24 менен 32 75 32. Кадам Жай Медиа. Көрүп, подписка кылып, а? Теткизип. А, мына мынау баасын жазып коя тур мына. Сонун кылып мына 145 миң сом экен мына. 128 менен 09 09 68. Мынакей. Ушул Матиз. Матиз Тико, Матиз Тико аралаш. Ассаламу алейкум. Тикону канча дейсиз, аба? 100 канча? 110. Жок, жылы канча? 110 миң экен ушул Тико. Тико сурагандар. Энди 100 миңге аласыздар да эми, жакшы тырышып туруп талашсаңыздар. Матиздин баасы жазылып тур, ээси дагы жок. Кадамжай Медиа, ассаламу алейкум. Медиа. Аа, биз көп келебиз, мурун да келгенбиз. Канча дейт муну? 115, кеми бар, укам. 115 Матиз 1 жылы Вариант бар ака? 2002 экен мына. Телефон номер Вариант бар. 70 менен 24 07 00 экен. Буга вариант бар. 115. 115 дедиңиз, а? 115. Кыргызстан номер, 115 миң, кеми бар экен. 2002 жылы чыгарылган экен. Мынакей. Бул баас бир объем экен, а? Сиздикиби? Ооба. 250. 250 миң, кеми бар мына. Бир объемдор жакшы, туугандар. Идеальный. Состояние. Шумка болгон экен. Состояние идеальный, 250 миң, кеми бар. А, же болуш 250 миңби? А, түшүп берет ма? 270 миң деп жазып коесуздар буяка. Мына номер 79 менен 99 99 22 44 номери ма. Шумка болгон, бир объем. Состояниясы жакшы. Ушул Кайсы канал? Кадамжай Медиа деген. Кадамжай Медиа YouTube'дан ба? Азыр кирип туруп сразу подписка кылсаңыз, түштөн кийин чыгат. Машина. Базар. Бул жакта эмне ишкана экен? Немеректер, тетиктер экен, а? Бул жерде мебель. Кадамжай Медиа деп жазыңыздар. Тез тез келип турабыз. Өзүбүздүкүлөр колдоп туруңуздар эми, акалар. Мына. Болду, мына ушу Матиз. Айлантырып көргөзүп коеюн сиздерге. Бир объем 250 миңге сиздерге, ой. А, Ошо эгесине хам жакшылап коюңуз. Сиздерге арзыйт. Так. Мына арканын көрүнүшүн көргөзөйүн. Так. Мына ички көрүнүшү шумоизоляция болгон экен. Мына болбосо. Бул жагынан дагы мына ички көрүнүштөрү мына. Аха. Эмнеси бар дейсиз? О, колонкалар бар мына. Ушулары менен бересиз, а? Ооба, полный. Мына музыкалары менен бүт бардыгы даяр. Ачып коюңузбу, шамалдап тура берсин. Видеону бүтүрбөйбүз али. Мынакей. Номурду дагы сиздерге бир жолу көргөзүп коеюн. 79 менен 99 22 44. 250 миңге бир объем. Ооба. Мына мага подписка болуп атат акабыз. О, кудду ушул. Мына, туугандар, көрсөтүп коеюн да. Ушул канал көрүнүп атат кана. Экран жандырың. Жанык. Мына ушул Кадамжай Медиа КМ деген логотипке кирип, подписаться кылып коюңуздар. Биз деле 100 миң, 100 миң, миллионго жетип, зор видеону да улантабыз. Кадамжай Медиа сиздерге дагы бир сонун жарнаманы жарыялап кетет. Биз Кадамжай шаарынын четинде Пүлгөн деген жердебиз. Ушул жерде 20 сотик жер, мына караңыздар, айланасы мындай бетон болуп тосулуп, бул жагы фундаменти мынтип айланып куюлган. О, ошол жактары тосулган. 100 түп терек бар, мына караңыздар. 100 түп терек бар. Ошондой эле үй бул жагы 11, нар жагы 13 болуп түшкөн. Аябай сонун чекчейип түшкөн. Дагы эң жакшы жери, ушул үйдүн ээси өзү уста экен. Ушул устаке өзү ушул үйдү өз колдору менен мынтип куруптур. Бисмилла рахмани рахим деп бөлмөлөр ичин көргөзүп кетейли. Мынакей, сонун болуп, баардыгы окшош эшиктер коюлган. Мына. Аркаттан көргөзөйүн мына сиздерге. Мына почти бүтүп болгон. Үстүнүн мына жерде үстү чыга туруп, мансард катары дагы үстүн дагы үй кылганга проектте бар экен. Мына төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. 7 миллион сом кеми бар. Эми аябай кымбат дебеңиздер. Бирок жакшы эле шаар чети азыр. Айылдардагы жерлер дагы 5 миллион, 6 миллион болуп жатат мына. Чалыңыздар, алып коюңуздар. Мына, туугандар, өзүбүздүн Кадамжайдан, мына шаардан келген Матиз. Жылы дагы 2014 экен. Таптаза жылтыраган. Коробка механика, мына ичи көрүнүштөрү. Аябай сонун, мына чехолдор кийилген, мына чехолдордо кымбат чехолдор тагылган. 2014, 777 75 07 26 220 81 68 46 номерине чалыңыздар. Ушул Матиз Кызыл-Кыя базарына да бир келди. Эми насип, бүгүн алган алып коет, болбосо сиздерге насип кылат. Сөзсүз ушул номерлерге чалып, мынау 777 75 07 26 225 81 68 46 номерине чалып алып коюңуздар мына. Ичи көрүнүштөрү аябай сонун, ичи көрүнүшүн көргөзүм, арканын көрүнүштөрүн көргөзүм, өтө сонун. Матиз, Матиз дегендер 2014, караңыздар жылы. Баасы 270 миң сом, кеми бар. Эми 250ге алсаңыздар болот да, жакшы сүйлөшүп.